Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн кызматкерлери үчүн салынган үйдүн салтанаттуу ачылыш аземине катышып, 54 батирдин ачкычын тапшырды. Жээнбеков аскер кызматкерлерин майрамы менен куттуктап, 1992 жылдын 29 майында өлкө аймагында жайгашкан аскердик түзүлүштөр Кыргыз Республикасынын юрисдикциясына алынып, алар улуттук куралдуу күчтөрдүн негизин түптөгөнүн белгиледи. Азыркы убакта Кыргыз армиясы бир кыйла ийгиликтерге жетти. Азыр учурдун талабына жооп бере турган армиябыз түптөлдү деп айтсак болот. Армиянын баркы жогорулап, жоокердик милдетин аткарууну каалаган жаштардын саны өсүп жатат. Бужур менен аскердик салттар кайрадан калыбына келип, солдаттар менен офицерлерге карата коомдун сый мамилеси күчөдү, деди президент. Өлкө башчы жалпысынан 2481 батирлүү 77 турак жайдын курулушу аяктаганын, ушул тапта 1250 батирлүү 22 объектинин курулушу жүрүп жатканын белгиледи. Биздин көз карандысыз мамлекетибиздин ажырагыс атрибуту жана таянычы коргоосу болгон армиябызды калыптандыруу бул ар дайым аракет мына уланып келди. Мына ошонун негизинде акыркы жылдары биздин армиянын акыбалы, куралдуу күчтөрдүн акыбалы кескин түрдө мына жакшырды. Биздин кыргыз армиянын дагы куралдуу күчтөрүнүн дагы эл арасында солдаттарга, офицерлерге сый урматы мына жылдан жылга жакшырып кетип атат. Эми урматтуу мекендештерим, бул 21-ci кылым армияга жаңы талаптарды мына коет. Келечекте кыргыз армиясы өзүнө жүктөлгөн милдеттерди аткарыш үчүн оптималдуу жана кесипкөй ыктыярдуу мына армия буйруса болот. Санжар Исабаев 1981 жылы туулган, 2004 жылы Кыргыз Орус Славян университетин аяктаган. Юстициянын 3-чү класстагы кеңешчиси. 2005 жылдан 2015 жылга чейин Жогорку соттун аппаратында улук референт, улук консультант бөлүм башчысы жана Жогорку соттун төрайымынын жардамчысы болуп эмгектенген. 2015 жылдан 2016 жылга чейин президенттин аппаратынын соттук реформа жана мыйзамдуулук бөлүмүндө эксперт болуп иштеген. 2016 жылдын апрель айында 2018 жылдын май айына чейин Бишкек шаардык сотунда судьялык кызматтар кылган. Электростанциялары ачык акционердик коомунун башкы директору болуп Аскар Эшимбеков дайындалды. Бул тууралуу компаниянын басма сөз кызматы билдирди. Эшимбеков 56 жашта, билими жогорку. Техникалык энергетика системасында 33 жылдан бери эмгектенет. Былтыр өлкө бюджетинде коррупция боюнча кылмыш иштеринен 9 миллиард сом кайтарылган. Бул тууралуу башкы прокурор Өткүрбек Жамшытов Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде билдирди. Ошондой эле билим берүү мекемелеринде мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен 629 гектар жер кайтарылган. Башкы көзөмөл органы 2016 жылы коррупция беренеси боюнча 704 кылмыш ишин козгогон. Мындан тышкары соттун чечими менен экстремисттик багыттагы 158 сайт жабылган. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев Дүйнөлүк банктын Борбор Азия боюнча директору Лейля Бурунчукту кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар биргелешкен кызматташуунун келечектүү багыттарын талкуулашты. Жолугушууда өкмөт башчы Дүйнөлүк банктын өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсү үчүн көрсөткөн колдоосуна ыраазычылык билдирди. Анын айтымында өкмөттүн жаңы курамынын ишиндеги артыкчылыктардын бири мамлекеттик башкаруунун натыйжалуулугу, экономиканы санариптештирүү, аймактарды өнүктүрүү, чакан жана орто ишкерликти колдоо болуп эсептелет. Мындан кара билим берүү, социалдык өнүктүрүү, энергетика, туризм, оор жана жеңил өнөр жай, жарандардын жашоосун комплекстүү жакшыртуу тармактарына өзгөчө көңүл бурулат. Лейля Бурунчуктун өз сөзүндө, комплекстүү анализдин жүрүшүндө Кыргызстан менен Дүйнөлүк банктын ортосундагы жаңы кызматташуу, өлкөнүн аймактарын өнүктүрүүгө багытталган долбоорлорду каржылоо артыкчылыктуу катары аныкталганын баса көрсөттү. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев Бишкек шаарынын көчөлөрүндөгү реконструкциянын жүрүшү менен таанышты. Өкмөт башчынын маалымат кызматы билдиргендей, Абылгазиев Чыңгыз Айтматов проспектиндеги Семетей жана Масалиев көчөлөрүнүн кесилишиндеги жол тилкесин көрүп чыкты. Борбор калаанын мэри Албек Ибраимовдун айтымында, бүгүнкү күндө аталган тилкедеги курулуш иштери дээрлик жыйынтыкталган. Аялдамаларга жана жол жээктерине асфальт төшөө,
жол белгилерин чийүү жана орнотуу иштери аткарылууда. Жолду калыбына келтирүүдө эски асфальт бетон жабууну фрезеровкалоо, тегиздөөчү асфальт бетон аралашмасын төгүү жана үстүнкү катмарына шагылдуу чайыр асфальт бетон аралашмасынан жабуу каралууда. Бул технология Бишкек шаарынын көчөлөрүнүн реконструкциялоодо алгач ирет пайдаланып жатат. Бишкек шаарынын унаа жолдорун калыбына келтирүү долбоорунун алкагында Кытай Эл Республикасынын өкмөтү тарабынан сунушталган гранттык каражаттын эсебинен жалпысынан борбордун 23 көчөсү калыбына келтирилмекчи. Бишкектин вице-мери Айгүл Рыскулова кызматтан кетти. Бул маалыматты Бишкек мэриясынын маалымат кызматы тастыктады. Ага ылайык, Рыскулова арызын 25 майда эле жазып, мэр буйрук чыгарган. 29 майда Бишкек шаардык кеңештин сессиясында вице-мэрдин отчёту каралмак, бирок ал иштен кеткендиктен бул маселе күн тартибинен алынды, деп билдиришти мэриядан. Рыскулова вице-мэрликке 2014 жылы 31 июлда дайындалган. Башка ишке өткөндүгүмө байланыштуу иштен кеттим. Эмне кызмат экенин азырынча айта албайм, деген ал айрым жалпыга маалымды каражаттарына берген маалыматында. Бишкек шаардык кеңешинин депутаттары отчет берерде кызматынан кеткен жетекчилерди сынга алды. Түштөн кийин Бишкек шаарында катуу тиричилик таштандыларын иштетүү системасын жакшыртууга гранттык жана насиялык каражаттарды таратуу жактыруу жөнүндө маселеси каралды. Төрөга Алмаз Кененбаев, Бишкек санитардык полигонунун жетекчиси Болот Асаналиев жасалган иштер боюнча отчет берет дегенде, полигондун өкүлү Асаналиев арыз жазып кызматтан кетти деп жооп берген. Өдүгү Прогресс фракциясынын депутаты Сейдахмат Исмаилов буга нааразы болду. Мен буга чейинде айттым эле, отчет бергенге келгенде эле жетекчилер кызматтан кете береби, андай болбош керек, деди Исмаилов. Жыйында төрөгө Алмаз Кененбаев ага Асаналиевдин кызматтан кеткени боюнча арыздын көчүрмөсү түшө электигин айтты. Кадыр түн Кыргызстанда 11 июндан 12 июнга караган түнү болорун муфтияттан билдиришти. Кадыр түн июндун 11-инен 12-сине караганда болот. Бирок бул түн Рамазандын акыркы 10 күнүнүн так күндөрүнүн биринде жашырылган, делет муфтият тараткан маалыматта. Кыргызстандыктар кадыр түндү былтыр 2017 жылы 21 июндан 22 июнга караган түнү тоскон. Муфтияттан былтыр кадыр түн орозонун 27-сине караган түнү белгиленерин айтышкан. Ал эми быйыл орозо 15-инде же 16 июнда аяктай турганы белгилүү болгон. Кыргыз Республикасынын улуттук валютасынын 2000 сом номиналындагы эстелик банкноту банкнот 2018 эл аралык конференциясында көрсөтүлдү. Бул тууралуу улуттук банктын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, конференция АКШнын Даллас шаарында 21-инен 24 майга чейинки аралыкта өттү. Банкнот 2018 эл аралык конференциясында банкнот индустриясындагы эң мыкты инновация номинациясы Кыргызстандын 2000 сомдук банкнотуна ыйгарылды. Аталган иш-чара банкнот чыгаруу чөйрөсүндө эң башкы конференция форум болуп саналат. Анда банкнот чыгаруу индустриясындагы акыркы тенденцияларга жана технологияларга көңүл бурулат. Аталган эң абройлуу сыйлык эл аралык ассоциация тарабынан банкнотто атайын микрооптикалык тилке жаңы коргоо элементи түшүрүлгөндүгү үчүн ыйгарылган.